Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 31-июл 2025-жыл. Мен сиздерге Макаренкодо жайгашкан мына ушундай үч кабаттуу общежитиядан сатыла турган бир комната жөнүндө информация бермекчимин. Так, келүү жолун түшүндүрөйүн. Бул жак болсо Макаренконун светофору, баарыңыздар билесиздер. Сатылуучу комнатабыз ушул үч кабаттуу общежитиянын үчүнчү кабатында жайгашкан. Мына көчө тарапты карайт экен как раз. Жогору тарапка бир аз эле жүрсөңүздөр, жаңы мост, жаңы көпүрө. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу бир комнатанын алдына да келип калдым. Мен айткан подъездге кирип, сиздер үчүнчү кабатка чыгып, солго бурулуп, бир аз эле жүрсөңүздөр, бул ошондо үчүнчү кабаттын коридору, катар катар бөлмөлөр жайгашкан. Так, үчүнчү кабатта сатылуучу ушул комната болуп калат. 19 квадрат метр, техпаспорту бар. Бул жакта ажаткана и суулары бар, азыр көргөзүп берем. Коридорлор ушундай кеңири экен, а. Так, үчүнчү кабат, крыша жабылган, эч кыжылат болбоңуздар. Сатылуучу комнатабыз ушул. Эки эшик орнотулган, ачып кирип келе бересиздер. Аянты 19 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар экен. Айнек терезелер пластик. Анан, туугандар, мына бул жактан баарыңыздар билген Монуев көчөсү. Бул жагы Макаренко, светофор, нары жагы башня дом, жаңы көпүрө, жаңы мост дегендей. Кыскасы, вид өтө сонун болот кечиндесичи. Жакшы. Буюм тайымдардын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Аянты 19 квадрат метр, техпаспорту бар, отопление бар, мына центральный, кышындасы жылуу болот дегендей. Холодильник бул жакта экен, плита, гарнитур, стиралка дегендей, а. Таза 19 квадрат метр чыгат деп ээси мага маалымат берди. Вид дагы өтө сонун экен, э. Жакшы, лайктан басыңыздар. Дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка сатылуучу ушул комнатанын видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Ээсине ушундай бир акча керек болуп атат экен, квартирамды чоңойтоюн атам, ошол эле себептен сатып атам деп айтты. Локация сонун, центрда, мектеп, бала бакча, мечит, магазин, Навай парк, Ак Буура дарыясы, маршруттук каттам баардыгы жаныңыздарда эле болот. Ошол эми телефондо бүтө турган иш эмес, кийин келип өзүңүздөр деле көрүп кетесиздер. Карап, былтыры акыркы жолу ушул общежитиядан тартканмын, 1-2 күндө эле сатылып кеткен тез эле. Андыктан эске алыңыздар, тез эле сатылат, аракетти кылган адам алат дегендей. Так, эми кандай кылайлы, туугандар? Комната жөнүндө информация бердим, эми сиздерге чыгып ажаткана и суулары жөнүндө көргөзүп берейин, а анан баасын айтам. Айнек терезелери пластик и радиаторлор орнотулган, отопление бар. Колдон келишинче сатылуучу бир комната жөнүндө маалымат бердим. Жүрүңүздөр, эми сиздерге санузелдерин дагы бир сыйра көргөзүп коеюн. Туугандар, бул жака киргенде азыр мына раковиналар, а суу чыгат, баардыгы жакшы. А солго бурулсаңыздар, бул жагы ажаткана. Так, бул жагы ошо суу, эртең менен бети колду бүт баарын ушул жакта чайкап жууна бересиздер. А бул жагы ажаткана экен. Так, эми бир комнатанын баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 19 квадрат метр, баасы болсо 2 100 000 сомго бааланды, анан кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылып турат, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик.